Вот завтра у нас будут вот такие кофты, футболки. Эртеңгі жүрішті ұшыл футболка кофталарды кейіп шығауыз. Азырынша толық дайыр бұл өлік. Гүләйім жетектеген феминистік қоғым жыл сайын 8 март күні тыныштық акциясына шығып тұрады. Бұл 4-сіне даярданған феминистер эртеңгі акцияға ақырғы қамылғаларын көріп жатқан ұшыру. Акцияның маңызы қырғыз айымдары жүздешкен көйгөйлерді қоғымшылыққа жеткіру. Биздин акцияга каалоочулардын баары катыша алат. Балдарын ала келсе да болот. Адатта биз Россия кинотеатрынан чогулуп, Урко Ясалиеванын эстелигине жүрүш жасайбыз. Катышуучулар өзүнө тиешелүү көйгөйдү жазып алат. Максатыбыз айымдарыбыздын маселелерин элге угузуу. Мындай акция эч кимге зыяны жок көрүнгөнү менен феминисттер жыл сайын ар кандай опузалоого дуушар болуп турат. Ал эмес ур токмокко алынган учурларда болгон. Бывали открытые угрозы. 2014 жылы ушундай акциянын учурунда шаардын ар кайсы жерлеринде каалоочуларга 8 март жөнүндө айтып жатканбыз. 8 санын элестеткен инсталляциябыз да бар болчу. Анан эле чоочун бирөөлөр инсталляциябызды талкалап, феминисттердин бирин сабап коюшкан. Гүлайымдын айтымында алар жыл сайын акция өткөрүүдө кыйынчылык көрүп турушат. Ал эле эмес уюмга ички иштер башкармалыгынан бейрасмий телефон чалуу болуп, кеңеш иретинде жүрүшкө чыкпагыла, же болбосо Лабрис ЛГБТ коомчулугун катарыңарга кошпогула деп айтылган. Бишкек шаарынын мэриясы болсо алгач жүрүштү уюштурууга уруксат берген эмес, бирок кийин ал чечимин өзгөрттү. Запрет болгон эмес. Негизи запрет кылсак деп атканбыз, эчин дегенде 8-инде башка да организациялар бир мероприятие өткөрөт деп сөз болду эле, бирок алар болбой калды. Булар жылга эле өткөрүп жүрүшпөй. Жүрүшкө каршы чыккандардын арасында 40 чоро уюму да бар. Алар эртеңки феминисттердин жүрүшүн токтотуу максатында Ала Тоо аянтына чогуларын билдирген. Айтымдарында феминисттер айымдардын майрамын жамынып, өзүлөрүнүн кытмыр максаттарын ишке ашыруу аракетин көрүүдө. Конституциядан дагы, конституцияга ылайык жазылган мыйзамдардан дагы улуттук арнамыз, улуттук абийир жогору турат деп ойлойбуз. Ошон үчүн кыргызда бир жакшы макал бар. Коён камыштан өлөт, жигит намыстан өлөт деп. Биздин жигиттин баары намысына бек турган адамдар. Алар өлүмдөн да коркпогон балдар. Ошондуктан ал эртең бизди камап салат. Бир күнү бизди камап салат да биздин жигиттер коркпойт. Ошондуктан жанагы жүрүшкө чыгып аткандар кооптонушу керек. Өзүнүн эртеңки жашоосун ойлошу керек. Эки тараптын ортосунда чыр чыгып кетиши толук мүмкүн. Ички иштер башкармалыгы эртеңки жүрүштө коопсуздукту камсыздап беребиз деп убадалашууда. Гүлайымдын айтымында феминисттерди опузалоо коркунучу болсо дагы, алар акырына чейин айымдардын тең укуктуулугу үчүн күрөшүүгө даяр. Чыңгыз Турталиев, Куанычбек Мамытов, Апрель телеканалы.